бакет болбодубу нарын шаарындагы таранчы мамбеталиев Беталиев жашоочусу эркин кунтубаева Құнтубаева 1960 тогуз жүз алтымышогунчу жылдан электр көмекші чордонунан кутула албай Анан чыккан радиациядан жана кулактын кужурун алган үнүнөн ооруга чалдыгып эми бала бакырасы менен неберелеринин саламаттыгына кыжаалат бул трансформатор менен кошуна болуп жашаганыма почти элүү жыл болду билбептирмин ушунун үшін, ушундай зыян болоорун внутричерепн давление болуп келді ма деген андан кийин невралгия дейт андан кийин невроз дейт анан невротеия дейт жылыга эки маалдан бир маалдан больницага жатам бүтүндөй көчөгө кооптуу кырдаал жараткан мындай көрүнүшкө жеке эле биздин каарман эмес анын коңшу да нааразы анткени тестерлер дал ошол жерде ойношкондуктан кырсык каш кабактын ортосунда өзүнүн закону боюнча бул жерде үйдүн жанынан канча бир элүү метр ушундай ашып болуш туруш керек экен да кыскасы анан бул өзү радиацияда да өлүп чыгарат бу жердесе мен кээде кирип калсам дуң деп үн чыгып турат ал жерден жатып даже иштегенге мүмкүн эмес

кооптуу деген жакта өзүнчө ичинен а кайра шит менен тосулган ал жерде эч кандай кооптуу жараттурчу эч нерсе жок а бул трансформаторду көчүргөнгө азыркы күндө биздин каражатыбыз да жетпейт андан тышкары бул трансформатор кайра башка жакка көчүрүү үчүн кайра ошол жерден жер табыш керек бош жер табыш керек баарынан да нарын шаарынын борбордук көчөсүндөгү өмүргө коркунуч туудурган бул жагымсыз жагдайдын жергиликтүү жетекчилердин көз жаздында калгандыгы өкүндүрөт негизи мына момундай кубаттуу электр көмөкчү чордондору калк жыз жайгашкан жерден алысыраак эле оң Жамын айтпай жакшы жок кокус кырсык болсо адам өмүрүнө сөзсүз түрдө зыян келиши мүмкүн бөлөкбай шеримбеков чолпонбек абасов коомдук биринчи канал нарын шаары